Түз тур, түз тур, түз тур. Болду. Байкал 190. Одна полоса. Мына эмне болду? Мына четко одна полоска чыгып атат, билдиңби? Эмне болуптур аякта? Ножевое ранение, ножевое ранение. Саламатсыздарбы! Эфирде коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган New TV Патруль программасы Бишкек шаарынын аймагынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштыруусун улантат. Түшүп кетпедикпи жаңы эле? Жок. Жибек жолу проспектисине жетпей, Кулиев көчөсүндө жолдун так ортосунан туурасы 1 метрдей жер кирип кеткенин көрүүгө болот. Honda үлгүсүндөгү унааны башкарып келе жаткан айдоочу байкабастан эки дөңгөлөгү менен кирип кеткенин айтып, башка унаа ээлери кырсыкка кабылып калбасын деп, ал жактан өтүп бара жаткан айдоочуларга эскертип жатыптыр. Карабайм, жаңы эле айтып атып, көргөн жоксуңбу? Түшүп кетти могу. Азыр эле знак коюп. Токто, эй, токто, көтөрөйүн. Болду, ары айдап кетет. Эй, жигит, биз да түшүп кеткенбиз да жаңы эле. Ары айдап кетет. Енді қарайсың. Жоқ, эми көрсөтүп турбайсыңарбы анда бирөөңөр? Биз карабайбы, айтпайсыздар. Знак коеюн деп турабыз. Эми биз да түшүп кеттик жаңы эле. Эй, мында узун чыбык кесип туруп эле сайып коюш керек мындайда. 188. Кулиева. Кулиева Жибек жолуна жетпей, Кулиевадан келаткан Жибек жолуна жетпей. Бул жол асфальт жана люк турат экен, люкчү. Ошонун жанында жолдон асфальт чөгүп кетти. Асфальт басак деген өтүп кетти. Монда бак туруп эле сайып коюш керек мындай. Чоң, конечно, чоң экен. Унаа эмес, адам бата турган чуңкурду милиция кызматкерлери Бишкек шаардык мэриясынын тийиштүү башкармалыгына кабарлашты. Калыбына келтирүү жумуштары жүргүчөктү жана унааларга тоскоолдук жаралбаш үчүн тегерегин атайын лента менен белгилеп коюшту. Чыбык эле сайып коюш керек, чыбык эле. Эмеге белгилеп жокко белгилеп. Азыр доңгорой түшүп кетти. Мындай эле түшүп калды узундан эле. Узундан мындай эле. Жок, мына мындай эле коюп койсун. Жок, азыр бирөөнү төлөп. Ичине салсаң, мындай коюп башта. Мергечи жанында лента эле байлаш керек да мергечи. Вы не поставили на эту? Да, ну там этот, поставили мы. А, мы мэрию передали, вы ограждение поставьте. Мы поставили, поставили. Ремонтные работы проводить, эгоизм. Все, мы поставили этот ограждение с лентой. Молодцы вы. Все, спасибо, до свидания. До свидания, пожалуйста. Машинанын баарын талкалап, терезе эшиктин баарын уруп. Элдин тынчын алып, кыйкырып өкүрүп жүргөн бул жигит шаарда такси кызматын көрсөтүп жүргөн жарандын унаасынын арткы багажын мыйрыйта тээп, көчөлөрдү аралай качып жөнөгөн. Жабыркаган унаа ээси алгач тартип сакчыларына билдирип, өзү качып бара жаткан адамдын артынан түшкөн. Орто жолго жеткенде ошол жердеги балдардын көмөгү менен кармап, качырбай милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти. Сиз, э? Жасаса? Болду. Все, хорошо, биз менен барасыз. Бул баланы тааныбайсыңар, да? Жок. Ким аты? Менин атым Санжар. Кел, меники Нургазы. Сен Нургазы тааныбайм мен сени. Мени карасаң, Мен сени тааныбайм, байке. Мен сени тааныбайм. Өлүп кеттиң беле. Мен Мен мынактан өлүп кет, өлүп турсаң. Эмнеге? Тааныбайм. Жашаган жериңиз каякта? Чек турабы? Каякта? Биякта эле. Жашаган жери? Биякта эле, жакын эле. Мояктын. 335, Байкал. Жакшылыктын үч болбасын деп атса, кайра жакын эле дейсиз деп экен. Мен үшпөй кылабызды, мен тартып кеттиле бияктан анда. Ким тартты? Силер тартып кеттиле. Жүр, тартып кетейик. Жүрү, мен тартып кеттиле мына. Мына, мен тартып кетесиңер, мен тартып кеттиле. Ооба, мен тартып. Эч ким. Ущерб кылып на ровном месте балага. Аткан элден. 335, Байкал. Болду, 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 отуруп кой. Текшерип коеюн, бычак пычагы жокпу? Текшерип кой. Кел. Мына. Ишенич жок. Мына. Көтөр. Байкагыла. Бычак пычак салып алыпсың. Эчтеке жок, эчтеке жок. Карамагыла, байкагыла. Мынакта мен кой тур, кой тур, кой тур, тийбе, тийбе. Макер экен, кой тур. Зажигалка экен, а? Зажигалка маки эмес да, э. Эми макиге окшошуп кетти да. Эмне? Макини мен колума берип койчу. Макини колума бербей атасың. Бычак пычак салбайсың. Жок, колума берген жоксуң. Макини Чөнтөгүңө салып койдум, чөнтөгүңө салып койдум. Кана маким мен? Маки эмес экен, отур, болду. Байкал. Кана маким, а? Шопокова 101. Красавчик да, Ройс. Буяк тептиби? Легкосы уже мына көрдүңбү, уже тартышты, деталь ийилип кеткен да по любому ущерб. Эми бул деле 3,5 болсо. Биягы кетти эле. Байкуш бала өзү арендада жүрөт. Коомдук тартипти бузган баланы жана жабырлануучуну тартип сакчылары 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын №5 милиция бөлүмүнө алып келишти. Жок, сен кимсиң? Кел, түш. Жок, ким? Милициябыз, милициябыз, кел. Жок, мен Милициядан, кел. Машинаны талкалап койдум, кел. Мен түшүп. Түш, түш, кел. Оңго кел. Милиция гана кирбедим биз. Кел. Сен милициясың ба? Ооба, милициябыз, жүр. Сен эмне? Жүр. Салам алейкум де. Алейкум ассалам. Жүр, түш. Өзүңө келдиңби? Ооба, мен өзүм эле. Все, жүрөт. Жака кирип жүрөсүң, колуңду кирип чыгайын, э. Кой, мен бияктанчы. Мен бияктан кой. Мен бияктанмын. Азыр туруп туруңуз, азыр могу колуңду кирип. Өтүп кой. Мен бияктанмын. Бияк өт. Мына, мен бияктанмын, бияк өт. Эмне мени карап атасың? Мен бияктанмын, бияк өт. Эмне мени карамай атасың? Отур, эс ал. Жок, мен Иштиңиз беле, эмне болду? Иди, мен уктум. Иштиңиз беле дейм. Пошел маған. Я. Бияка бассаң го. Пошла дейм, эмне? Эй, эй! Чмо! Сен ошону жаттап. Эй. Өзүн башкача алып жүргөн жигит терс кылык жоруктарын койгон жок. Оператор менен тартип сакчыны сызыктан өтпөгүлө деп баш ийбестигин көрсөтүп, чапкыланып урунуп баштаганда, тартип сакчылар колуна кишен салууга аргасыз болушту. О, базар жок. Базар жок, мына. Бул меники, сен тийбе буга. Болду, болду. Сен буга тийбе. 135, 354, Байкал. Чык, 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 чык. Тет, эшикке чейин чык. Кел, мына, кечип койгула. Сен мени түртпө. Сен эшикке чейин. Айке, тийбейт. Мына, мына. Мына, эшикке чейин түртпө деп. Мына, эшикке чейин түрткүлө, эшикке чейин чыккыла, эшикке чейин тыркыла. Мына, могу эшикте тургула. Э, байке, эшикте тургула. Э, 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 байкелер, мына, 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 мына. Мына, мен түртүп. Николай. Мына, мына жакта тургула. Эй, эмне болду? Мына, мына жакта тур. Жазыр, жазыр, жазыр. Болуп, тынч туруп тур. Э, мына жакта тургула. О, сен тияка тур, сен бияка тур. Жазыр, ошо туруп тур. О. Бияктабыз, тургула, тур биякта, ары тур, бери өтпө, бери өтпө, бери өтпө, ары. Болду, өтпөйсүз, болду, болду. Сен да ары тур, ары тур, эмне, ары тур мына. Эй, сен мени кармаба, мындан ары тур, ары тур, ары тур, ары тур, ары тур, ары тур, кармабагыла мени, мына мыякта тургула, бери келбегиле. Эй, бери келбе, ары тур, карма ошонун баарын. Муну эме кылбайсың, жөн эле, жөн, не трогай, эме кылбачы. Женщина, ары тур, ары тур. Эйчи. Ары тур, могулар мени тартып атышат. А мени тартып, эме кылчы, тергөөгө алып кирип таштагылачы. Женщина, ары тур, ары тур, женщина. Кимге? Эй, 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 женщина, ары тур, биякта тур. Эй, түртпөчү. Биякта кирбегиле. Ой, болду, түз тур, түз тур, түз тур, болду, болду, болду. Эй, камера кармап. Отуруңуз, эй. Эмне, машина талкалап? Квартира. Багаж тээп салыптыр. Вообще. Бирок ушуну эметип кеткен, ийилип кеткен, ийилип. Машина кууп калыптыр да. Өзүңө келдиңби? Братан. Жок. Өзүңө келдиңби? Жок. Наша чектиң беле? Жок. Жарак ичтиң беле? Жок. Эмне ичтиң эле? Жок. Наркология борборунда да ышкырып, кыйкырып, тартип бузганын токтотпой уланта берди. Эже. Ачабыз. Эй, ачабыз. Бошол эсиңерби? Океандын астында домго келчү. Пожалуйста. Куда его? К себе. Не-не-не, откройте дверь, пожалуйста. Я к вам. Не надо его сюда мне. Нет, мы заберем. Я молчу, я молчу. Чего вы так себя ведете? Это он свистит, он кричит, мы ничего не говорим даже. Эй, человек, карасаң. Ай, колум! Жаман артист экен, вообще болуп калдым. Колум! Эй! Кайсы мен туракта? Ай! Эй, колум! Эй! Карма! Номер 5 милиция бөлүмүнөн да жөн олтурбай жерге узунунан жатып алды. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен мастыгы аныкталып, тергөөчүлөргө өткөрүлүп берилди. Айт, фамилия? Санжар. Фамилияңды? Санжар Турганбеков. Отчество? Санжар Турганбеков. Год рождения? 91. Проживающий адрес? 91. Проживающий адрес? 91. Эмне болуп сиздин машинаңызды уруп салды? Вокзалда тургам, өзүм такси болуп иштейм. Клиент салайын деп турсам, бир бейтааныш бала келди. Эшикти өкүрүп бакырып эле, биринчи внимание уделять эткен жокмун, но башынан эшик кыйкырып келип отурду, эшикти жапты катуу. Прям катуу жапты, как будто ойлоп кеттим, терезе сынып кетеби деп. Ошондон кийин отурду, анан сөгүм сагынып «топи» деп айтты да. Ар жакта еще сөгүнгөн сөздөрүн айтып эле коет, «топи» деп айтты, получается. И мен мас абалында экенин көрүп, «кой» деп эшикти ачпай «чык» десем, тиги качып чыкты да. А ну мен деле маани бербей эле «кетти го, кетти го» депчи, ким эле эми ошондой эле. Кайра машинага отурсам, тиги көрсөм бурулуп келип аркасына багажниктен тээп салып атпайбы. Эки жолу тепти да. Тепкенде мен сыртка чыга калып эле карасам, машинанын аркасына карасам, сразу машинамды карадым да, трещиналар бар экен. А бир убакта тиги кыйкырып алып, Жибек менен, получается, ар жагында Ростовская улицага качып, ошол жака жерде качты да. Мен машинаны сразу отургуздум, «кой, алыс кетпесин» деп аркасынан кубалап бардым. Получается, еще мен Жибек жолу Кулиевадан Красный переехал, прям аркасынан жетип калайын деп. Топить этип барып айдадым, аркасынан. Анан Фрунзеге жеттим. Фрунзеге жетсем, элдин баары тиги ошол көчөнү карап калды да, Ростовский улица. Байке, бияктан мас болбой өттү десем, өттү деди, ылдый көздөй кетти, койду аркасына. Барып, получается, Курентьевага жеткенде мен мындай карап турсам, Курентьевадан бурулуп атыптыр да, где-то бир 100 метр, 150 метр нары жагында. Анан кой деп, фараны өчүрүп, чочутуп албайын депчи, келип токтодум ошол жерге, перекресткага. Токтогондон кийин акырын карасам, бактын түбүндө туруптур да. Бир где-то бир 20 мүнөттөй турду. Мен жанына барып үркүтүп албайын дедим, потому что милицияларды чакырып койдум, уже баары келатчы. Анан турду, турду где-то бир 20 мүнөттөй. Мен сыртта карап турдум. Анан бир убакта кулап түштү. Ошол боюнча карда кечке жатты. А мен еще это, жүрөк да ооруп кетти, эми өлүп калабы суукта, эмне болот деп. Анан улам сайын милицияга чаба баштадым. Бул унаанын айдоочусу чоң жолдо айдап келатып, жол сакчылар турган жайга жетпей, бир кичинекей көчөгө бурулуп кеткени шек жаратат. Аны текшерип көрүү үчүн инспекторлор дароо артынан жөнөйт. Право, прямо остановить транспорт. Айдоочулук көрүнүш. Жетип токтотулгандан кийин унаанын терезелерин караңгылатып алганы көрүндү. Айдоочу түшө калып, чогуу иштерин айтып, инспекторлордун тилин табуу аракетине өттү. Бирок анын ою ишке ашкан жок. Мас же соо экендигин аныкташ үчүн унаа ээси наркология борборуна алынып келинди. Иштебеби? Өчүрттү. Өчүрбөй кой, нормально сүйлөшөбүз, эй, брат. Э, байке. Нормально. Сиз Айдоочулук көрүнүшү менен машина. Машину купил такую, очень. Сап-солярный. 2 күн болду алганыма. Мынакей, могу песочный садик жолуктук болсо, угулган, чтоб слышно было. Да, эти. Не уже. Угуп атабы же? Эми угуп атам. Документи бар бекен? У меня все в порядке, эже. Все как положено, если я машину купил 2 дня назад. Үйлөнбеген, көп сүйлөбөй. Все, все. Ал жайдан айдоочунун спирт ичимдигин ичкени аныкталды. Бирок баңгизатын чегип алганы боюнча да шек жаралып, аны билүү үчүн текшерүүгө алынып, жыйынтыгында колдонгондугу тастыкталды. Көрсүн, өмүрүмдө биринчи жолу өтүп атам. Могу жерде көрүнүп да, чисто белый. Подождите, мне скажите, что, как там должно быть? Сейчас. Эки полоска чыкса, жок, бир полоска чыкса, бар. Бар деген, значит, Мынакей. Марихуана. Мына, употребляет он. Вот она. Кана, эже, объясните мне. Бир полоска, одна полоска. Өмүрүмдө мен биринчи жолу өтүп атам. Биринчи жолу вот мусоль канча болчу да. Мынакей, бир кара, мынакей, көрдүңбү? Если две полоска, негатив, одна полоска, позитив. Позитив деген употребляет, мынакей. Одна полоса. Мына эмне болду? Мына четко одна полоска чыгып атат, билдиңби? Все, эже. Вот это, что ли? Да. Алдыгы фиолетовый болуп турбайбы ошол. А фиолетовый это что значит, эже? Ал сен Зара. Сен вообще с ума выжила? Нет. Вот и всё. Что это твой анализ? Да что, эже? Что? Здесь распишись. Сенин анализиңди, сеники. Кой элем, эже. Кол коеюн. Болчу, ты и так уже задержал мен, 2 часа Я не задержал. специально, эже, чын. Коюп берейин, эже, мен коюп берем. Жеңдеши. Эй, ишке кетсиң. Я жана должен. Андай деп турат, алкоголь напиток турбайбы? Я жана должен турбайбы. Эй, кол коесуң, кол койбойсуң мен. Эй, врачка жаман эзден жаман берчи. Отказ. Я же должен үйлөтпөйсүң го. Ичтиң беле арак? Ичкен жоксуң? Пиво ичтим. Хорошо. Эмне ичтиң эле, айтчы. Иә. Башыңдан травма болду беле мурун? Ооба. Иә. Ооба. Кол коесуңбу, койбойсуңбу? Отказ жаза бериңиз. 1994 жылы туулган Искендерге карата мыйзам боюнча спирт ичимдигин жана баңгизат чегип алганы үчүн бир протокол түзүлөрүн инспектор билдирип, айдоочуга карата эки административдик протокол түзүлдү: бири унаасын караңгылатып, кара жалтырак чаптап алганына, бири ичип чеккендигине. Ал эми айдоочунун сатып алганына 2 күн болгон унаасы айып короого токтотулду. Ладожская, Ладожская, 2Б. Эмне болуптур аякта? Ножевое ранение, ножевое ранение. 102 кызматынан Ладожская 2Б дарегиндеги үйдө бычакташкан боюнча билдирүү келип түштү. Айтылган дарекке милиция кызматкерлери шашыла жөнөштү. Аталган дарекке барганда тез жардам кызматы биринчилерден болуп келгенин байкадык. Дароо эле үйдүн ичине киргенибизде эч кандай бычакташуу болбогонун, болгону бир жумадан бери спирт ичимдигин ичип жатышкан эки жарандын бирөөсү операция болуп, тигилген жери ооругандыктан тез жардамды чакырышкан. Ал эми 102ге маалымат туура эмес берилгени белгилүү болду. Эс албай атам. Раздевайтесь. Эмне болду? 108, 58, Байкал. Переводите. Байкал, 188. Байке, Байке, раздевайтесь. Водителя нашли, 188. Нашли, нашли. На месте, на месте, разбирайте, положим. Скорая на месте тоже. Чечкиле. Покажите больного. Дем ала албай. Скорая работает на месте. Дагы эмне? Он говорит, дышать не могу. Алкоголь сколько выпил? Арак канча ичтиңиз? 50 бутылок. 50 бутылок? Да. Молодец. Водки или пива? Водка, водка. Читки, может быть? Нет. Беленькая. 0,5? 0,25? Нормально элесиңби сен? Бажа, бажа. Бажа, Так, спокойно лежи. Мен сайып кетти деп. Спокойно лежи. Азамат, тийбегиле дейм. Эй, мент. Мент. 340. Тийбе. Если он здоровый, я вам оставлю, что хотите. Бажа, вообще тебя. Кардиограмму наложим. Одно давление мерить. Жок, өзү сайды, өзү чалды. Өзү чалды, өзү эшикти өзү ачты. А зачем сказал, что ножевое? А? Эс ала албай атам. Эс ала албай. Буну сайган жок эч ким. Жок, мен келсем, ичин көрсөтүп атпайбы сайды деп. Ти эски эмесин. Спокойно, дайте давление померить. Да. Спокойно. Все, эс ал. Биякта карап коеюн, уктай. 140 на 100. Давление вообще жакшы. А? Коммунарова меникичи. Давление. Чё Коммунарова? Эме жака доклад берип коеюн, а? Ножевой нету, да? Жок. Телефон уберите, помощь оказываю, Байке. Байке, телефон уберите, дайте мы вам наложим. Алып тур телефонуңду, байке. Алло. Алейкум. Өчүрүп салчы, керек милиция биякта деп кой болду. Келди, келди, милициялар келди. Келди милициялар. Ножевой жок экен десеңиз. Эмне болду? Вот это что было? Вот тут что было? Эмне операция болду эле илгери ногуң? Бычак, бычак. Бычак. Спокойно, не надо меня тут дергать. Да, посмотреть надо. Эй, көрүп көрүп койсун, байке, байке. Байке! Эй, эй, көрүп койсун. Помощь оказывать? Жардам берет да, тынч туруп тур биртке. Спокойно тогда лежите. Тынч жатпасаң, жардам берет да кайра. Чыдап кой биртке. Капельница коюп бер. Эй, ама тынч туруп турсаң биртке. А чего капельницу? Сколько дней пьете? 14. 14 күн болду ичкенине. В наркологию надо ложиться самостоятельно. Нет, мен учетко коюп коет, мен маршруткада Байке, работаю. Ногами не шевелите. Тынч туруп тур, а, тынч туруп. Я на маршрутке лежите. работаю. Барбайсың андакка, барбайсың, тынч туруп. Ну, в частную наркологию надо ложиться, если вы хотите государство. Жашоо. Башпай келсин. Анан келсем, мен Я говорю, жардам берилет. Я в хирургию сейчас могу отвезти. Если хирурги свою патологию исключат, то вы сами домой потом. Не двигайтесь, не Нет. разговаривайте. Нет, не Байке, надо. минутку молчите. Бир мүнөт унчукпай туруңуз, текшерсин. Выключи Мен раздражает. телефонун бергиле. Руку опустите. Мен Рукой не телефонун дергайте, бергилечи. молчите. Байке, минуту молчите. Бир Молчите. мүнөт тынч туруп койчу, досум. Давление хорошее, сердце хорошее. Конечно, будет Жаным плохо. чыгат окшойт уже. Конечно, будет плохо, если 2 недели бухать. Все, так снимайте. Подожди, подожди. Дарыгерлер бейтапка алгачкы жардамды көрсөткөндөн кийин ден соолугу жакшы экенин, бирок ооруканага алып баруу зарылчылыгын айтышты. Жаран ооруканага баруудан баш тартты. Ага карабастан, бейтапты Мамакеев атындагы улуттук хирургия борборуна алып кетишти. Козелдер жардам берет. Жардам берет. Фамилияңы айтпа, бажа. Байке, назовите фамилию. Тур өйдө. Фамилиясы ким бунун? Фамилию. Тоқта. Родственник, фамилия. Паспорт берет, паспорт. Вот, куртканы кий. Нам нужны его. Сейчас, сейчас, предоставить то. Фамилияңы айтпачы. Тоқта. Дай пожалуйста. Дайте документ. Жок, бунун паспорту бар экен, кайда экен? Куда он пошел? Ага. Ага. Барбайсың? Все фиксирует. Барбайсың, кол коюп. Если не едете в больницу, ставите подпись. Либо атай, байке. Сиз кол коюп коюңуз. Нет, МКЦ. Болду, барбайсың э. Төртүнчү больницага. Жок, МКЦ. Эй, бар, эме алып кетчи мен. Ал жактан Капельница жол алып кире алып кетчи. бересиң. Чума мен болуп койчу мен. Алкогольную интоксикацию не снимаем. Анда Запойное жаткызып кой состояние. ошол жерге. Жаткызат, барасыңбы, жүр. Жүр. Жат. Жүр. Жаткызат, жүрүңүз. Өчүрүп алдым. Бар, бар, өчүрсөң. Өчүрүп. Ой, Байке, Все, кий. Машина Молодец, кет. Бажаң чогуу барат. Обувайтесь. Э, телефонун алдыңбы? Ушуну менен New TV Патруль программасынын 2019 жылдагы акыркы көрсөтүүсүн жыйынтыктайбыз. Кырсыктан оолак болууңуздарга тилектешпиз. Жаңырган жылда жолугушканча аман болуңуздар. Давайте руку, Байке. Байке, Сен бутуң көтөрсөңө. Байке, залазьте. Байке. Жап эшикти, бүт баарын өчүрдү. Давай. На кушетку. Тамам.